Президент Сооронбай Жээнбеков өлкөнүн аймактарына болгон иш сапарын улантууда. Мамлекет башчысы бүгүн 3 сентябрда Чылбысынын 2 районун кыдырат. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Иш сапардын алкагында Сооронбай Жээнбеков Москва жана Жайыл райондорундагы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын, сот органдарын жана медицина мекемелерин санариптештирүүнүн жүрүшүнөн кабар алат. Ошондой эле айыл чарба, кайра иштетүү ишканалардын ишмердиги жана калкты тазасуу менен камсыз кылуу боюнча долбоорлорду ишке ашыруунун жүрүшү менен таанышат. Булак баракелде. Бүгүн 3 сентябрда Жогорку Кеңештин жыйыны өтүп жатат. Анын жүрүшүндө төрага Дастан Жумабеков эртең 4 сентябрда парламенттик шайлоого карата үгүт жараяны башталарын билдирди. Анын айтымында шайлоо аяктаганча, тактап айтканда 4 октябрга чейин тыныгуу алуу жөнүндө сунуштар келип түштү. Жумабеков белгилегендей үгүт жараяны учурунда талапкерлер шайлоочулар менен жолугушат. Ошондой эле шайлоого кайра барбай жаткан депутаттар бар. Төраганын айтымында парламенттин жыйындар залы үгүт иштери үчүн аянтчага айланып калышы мүмкүн. Тыныгуу депутаттар кызмат абалынан пайдаланбашы үчүн сунушталууда. Депутаттар сунуштун токтом долбоору менен таанышып жатышат. Алар күндүн соңуна чейин тыныгуу алып же албай тургандыгын добуш берүү аркылуу чечишет. Булак баракелде. Жогорку Кеңешке жаңыдан депутат болуп келген 7 депутат ант берип, өз ыйгарым укуктарын расмий түрдө аткарууга киришти. Бул тууралуу парламенттин маалымат кызматы билдирди. Жогорку Кеңеште ыйгарым укуктары токтотулган эл өкүлдөрүнүн ордуна Сталбек Молдалиев, Нурлан Сырдыбаев, Осман Турдумамбетов, Мээримбек Койчуманов, Уланбек Исмаилов, Улукбек Садиков жана Байгазы Кенжебаев депутат болушту. Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков жалпы парламенттин атынан аларды куттуктап, эл өкүлчүлүк ишинде ийгиликтерди каалады. Белгилей кетсек, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатынын статусу жөнүндө мыйзамдын талабына ылайык, жаңы депутат парламентте ант бергенден кийин өзүнүн ыйгарым укуктарын расмий түрдө аткарууга киришет. Булак Спутник эжи. Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков коронавирустун жаңы түрү балдарга жугуштуу болот деген кептер боюнча өкмөт расмий маалымат бериши керектигин айтты. Бул тууралуу ал бүгүн 3 сентябрда парламенттин жыйынында билдирди. Маалымат каражаттарында коронавирустун башка түрү чыгып, балдарга жугуштуу болот деген кептер чыгып жатат. Балдарга орундар даярдалып жатат деген маалыматтар жазылууда. Ошол боюнча өкмөт элге так маалымат берсеңер, коронавирустун жаңы түрү балдарга жугуштуу болот деген сөз боюнча өкмөт жыйын өткөрүп, же маалымат каражаттары аркылуу расмий маалымат бериши керек. Ошондой сөздөр чын болсо, кандай даярдыктар көрүлүп жатканы боюнча маалымат бергиле, деди төрага. Ал бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаал режим бүтө электигин эскертти. Жалпы эрежелерди сактоо менен илдетти жеңе алабыз. Азыр бир аз басаңдады, жакшы жакка жылыш болуп жатканын көрүп жатабыз, деди Жумабеков. Мен 2010 жылы Кыргызстанды эң бай өлкө кылмакмын, дейт Аскар Акаев. Кыргызстандын биринчи президенти Аскар Акаев жергиликтүү телеканалдардын бирине маек берди. Акаевдин айтымында эгерде андан кийинки 3 президент анын программасын ишке ашырганда 2010 жылы эле Кыргызстан эң бай өлкөлөрдүн катарына кирмек. 31 августта Кыргызстандын эгемендүүлүгү жөнүндө декларация кабыл алынган. Борбор Азия боюнча биз эң биринчилерден болуп эгемендүүлүккө ээ болгонбуз. 15 жылда биринчи жолу декларациялар, экономикалык реформалар кабыл алынган. Эл аралык уюмдар Кыргызстанды жаш, жаңы өнүгүп келе жаткан өлкө катары жылуу кабыл алды. Ар тараптан бизге жардам көрсөтүлдү. 2000 жылдары Кыргызстандын бедели бийик болчу, деди Акаев. Ал эми журналисттин мамлекетти башкарууда кандай катачылыктар кетти деген суроосуна ал 2001 жылы социалдык экономикалык программа иштеп чыкканбыз. Ошол программа ишке ашпай калды. Эгерде менден кийин башкарган Бакиев, Отунбаева, Атанбаев ошол программанын негизинде иштегенде биздин ресурстар өсүп, өлкө өнүкмөк, деди Аскар Акаев. Булак Арабакейчи. Түптүн Кудургай аймагына караштуу Ойтал айылынын тургундары өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Балбак Түлөбаев менен жолугушту. Анда Ойтал айылынын активи элетте көп жылдан бери чечилбей келе жаткан таза суу, электр жарыгы, жол маселесин жана 1976 жылы курулуп, союз тараганда иштебей калган 120 орундуу бала бакчаны капиталдык оңдоодон өткөрүп, ишке берүү маселесин көтөрдү. Облус жетекчиси жакынкы 2-3 жыл аралыгында айылдык актив айткан 3 маселе чечилерин убадылады.
Биз Ысык-Көл облусун өнүктүрүүгө 10 кадам долбоорун баштап, жүзөгө ашыруу үчүн 5 багытта каржы алып келүү булактын эсебин чыгардык. Анын алкагында Ысык-Көлдүн район шаарларын кыдырып, бардык көйгөй кемчиликтерден кабар алуудабыз. Ойталайлы таза суу менен 2022-2023 жылдын башы менен камсыздалат. Электр жарыгы боюнча айтсам, бир трансформатор даяр. Эми электр тирөөчтөрдүн санын, сметасын эсептеп, кийинки жылдын планына киргизүү зарыл. Ал эми бала бакчаны оңдоону кийинки жылдын планына киргизип, облусту каржы менен чечебиз. Ага 5 миллион сом сарптылат, деди Балбак Төрөбаев. Белгилей кетсек, Ойтал айылында 1245 адам жашайт. Булак турмуш кеч. Бишкектин четиндеги рухий мурас жана Алтын Ордо жаңы конуштарынын тургундары таштандынан чыгарып кетүүнүн акысын көп жылдан бери төлөй элек. Бул тууралуу тазалык ишканасынын маалыматкачысы Жибек Каракеева өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жазды. Бул жаңы конуштарда таштандыны Комтранском жоопкерчилиги чектелген коому чыгарып кетет. Бирок элдин карызы көп болуп кеткендиктен бул аптада таштанды чыгарылбайт, көчөлөрдө кала берет, деди Каракеева. Ал көпчүлүк жаңы конуштарда таштанды чыгаруучу ишканаларда карыздары бар экенин, бирок бул экөөнүкү аябай эле көп экенин кошумчалады. Бишкек мэриясы 1 сентябрга карата таштанды үчүн карыз 958945 сомго жеткенин билдирди. Анын ичинен рухий мурас конушунан 340 абонент 399660 сом, Алтын Ордодон 301 абонент 559285 сом карыз. Таштанды чыгаруу үчүн бир айлык тариф бир кишиге 22 сом, пенсионерлерге 6 сом. Булак Спутник кечир. Сыгатада 16 жаштагы кыз жигити менен үйүнөн качып кетти. Бул тууралуу журналисттерге укук коргоо органдарынын кызматкерлери билдиришти. Маалыматка ылайык, Нова Покровка айылынын 49 жаштагы тургуну арыз менен милицияга кайрылган. Анын 16 жаштагы кызы 2 августта үйүнөн качып кеткен. Анын айтымында 16 жаштагы кызы буга чейин да бир нече жолу үйүнөн качкан, апасы кызы качып кеткенден 10 күндөн кийин милицияга арыз менен кайрылган. Бул жолкусунда кызы жигити менен жашай тургандыгын жана үйүнө кайтып келбестигин эскерткен. Кыздын апасы аны издеп берүүсүн суранат. Булак Харова кеч. Баткен районунун Кызылбел айылынын Борбордук көчөсүн оңдоо иштери аяктап калды. Бул тууралуу Баткен райондук номер 2 жол тейлөө ишканасынын жетекчиси Орозали Жалилов билдирди. Маалыматка караганда жолдун узундугу 1 километр. Жалпы сметалык баасы 5 миллион 200 миң сомду түзөт. Оңдоо иштери 21 августта башталып, ага 7 техника тартылган. Учурда номер 2 жол тейлөө мекемесинин 12 кызматкерлери иштеп жатат. Иштерди 3 сентябрга бүтүрүү пландалган болчу. Аталган жол тейлөө ишканасы эскилиги жеткен техникаларды пайдаланып келген болсо, быйыл май айында техникаларды алышкан. Булак Спутник эч. Чоң туз шахтасында билет баасы улутуна жараша сатылууда. Нарын районунун Кочкор айылындагы Чоң туз туз кенине кирүү билетинин баасы келген адамдардын улутунан көз каранды. Бул тууралуу 24 КЖ маалымат агенттигинин окурманы билдирген. Анын айтымында кире бериштеги кыз орустар үчүн баа кыргыздарга караганда кымбат деп айткан. Биз аны туура эмес деп ойлодук. Ал кыргыздар үчүн баалардын айрымдары бар экендигин, ал эми чет элдик туристтер үчүн ар кандай экендигин айтты. Ал биз орус болгондуктан көбүрөөк төлөшүбүз керек, ал эми кыргыздар арзан деп айтты. Кийинчерээк ал карантин жарыялангандан кийин жетекчилик орустар үчүн бир, ал эми кыргыздар үчүн башка баа коюуну чечкенин айтат. Мунун баарына эмне түрткү болгону белгисиз. Мындай жагдайлар биздин көп улуттуу республикада болуп жатканы абдан жагымсыз. Биз бир өлкөнүн жараныбыз, деп жазат окурман. Булак Назар Ньюс Кейдж. Показывайте ваши паспорта. Там же не написано, что вы кыргыз. Ну что? Ну это национальность. Это национальность. Я мы же граждане. Про это, про а есть где-то у вас что? Это постановление, что именно кыргыз. Нет постановления, это все. Вы это сами придумали. Давайте телефон директора. Мы да. Мне не разрешено давать. Еще раз скажите, если мы национальность русские, то мы не можем зайти за ту цену, за которую кыргызы заходят. Может, он неправильно выразился, он может говорить. В смысле, как это? Мы живем по одной. Для граждан сколько стоит? Да? Для граждан сколько? Она говорит, что... Я не знаю. Она я говорит, что киргизам одна цена, а другим другая цена. Ну мы киргизы. Где написано? Покажите паспорт. Вот. Вот паспорт. Вот паспорт.